Şu anda İshak Razakov lisemizde 604 öğrencimiz eğitim görmektedir. Bunların 349 tanesi ilkokul bölümümüzde, 255 tanesi de lise bölümümüzde eğitimlerine devam etmektedir. Okulumuzda az önce de söylediğim gibi öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, çalışanlarımızın ve belki velilerimizin de mutlu olduğu güzel bir iklim, güzel bir ortam oluşturmaya çalıştık. Öğrencilerimiz derslerine odaklanırken, hedeflerine odaklanırken mutlu ve huzurlu bir ortamda, profesyonel ve güvenli bir ortamda eğitim aldıklarının farkındadırlar. Tabii bunun yanında biz okulun mesela çağdaş dünyanın eğitimdeki seviyesine ulaşabilmesi için eğitim teknolojileriyle donatılmasını sağladık. Sınıflarımızın çoğunda akıllı tahtalar bulunmaktadır. Geçen yılki mezunlarımız işte İspanya, Macaristan, Çin, Polonya gibi değişik ülkelerin iyi üniversitelerine gitmişlerdir. In working in Kyrgyzstan, do I have Кыргызстанда иштөө мен үчүн өзгөчө мааниге ээ. Мен буга чейин ар кандай өлкөлөрдө иштеп көргөнүмө карабастан, Кыргызстанда иштөөнүн өзгөчө орду бар. Сиз сурагандай, Кыргызстанда окуучулар менен иштөө абдан шыктандыруучу жана чоң канааттанууну тартуулайт. Алар өзүнө ишенген, сылык сыпаа жана көп адамдар үчүн дем берүүчү булак болуп саналат. Башында мен бул жака англис тили мугалими болуп келгенде, алардын өзүнө болгон ишеними анча жогору эмес экенин байкадым. Айрыкча англис тилинде сүйлөөдө өздөрүн эркин сезишчү эмес. Бирок убакыт өткөн сайын акырындык менен алардын жөндөмдөрү өнүгүп, абдан жакшы жыйынтыктарды көрсөтө башташты. Мен 3 жылдык окутуу тажрыйбамда байкаган негизги көйгөйлөрдүн бири бул окуучулардын өзүнө ишенимдүү сүйлөөсү болду. Мен келген учурда алар өз оюн айтууда көп ишенимдүү эмес эле. Ошондуктан мен аларды өзгөртүүгө жана шыктандырууга болгон күчүмдү жумшадым. Мен аларды шыктандыруу жана мотивация берүү үчүн ар кандай методикаларды жана ыкмаларды колдоном. Алардын бири — окуучуларды топтук жана жуптук иштерге бөлүү, ошондой эле презентациялык долбоорлорду даярдап сунуштоо мүмкүнчүлүгүн берүү. Бул иш аракеттердин баары алардын сүйлөө жөндөмүн өнүктүрүүгө, өз ойлорун эркин билдирүүгө жана класста баарлашууга жардам берет. Communicate in the classroom. Бул лицейде жетинчи класстан бери окуйм. Мен алтынчы класста вступительный экзаменден өзүм кызыгып бул жака келгем. Келип, АКМО олимпиадасынан келип, экинчи турунда лицейди көрүп, бул шарттарды көрүп, жагып, анан келип бул жака тандаганмын өзүм. Анан ата энемден өзүм суранып, бул жака келип, азыр өзүм аракет кылып окуп жатам. Жетинчи класстан бери мен англис тили сабагына көп убакыт бөлгөм. Анан көбүнчө английский менен эме болгон үчүн бул жактан физика, биология, химия сабактарымдан жакшы, анткени бул жакта ал сабактардан англис тилинде өтүлөт, ошон үчүн кыйналбайм. Мен беш тилде сүйлөй алам. Бул жака чейин үч тил болчу. Бул жака келип түрк тилин, анан англис тилин терең үйрөндүм. Лицейдин атмосферасы жагат. Көбүнчө ошондой спорттук оюндар көбүнчө көп өтүлөт, анан ярмаркалар болот. Бул жакта агайлар, эжекелер, өздөрүнүн программалары бар, ошолор көбүнчө жагат. Лицейди башкаларга сунуштайт элем, анткени бул жакта окуу башка деңгээлде десем болот. Бул жакта олимпиадаларга мындай көбүнчө, ошолорго көбүнчө маани берилет.